Бизде азыр ага чейин биздин келген меймандарыбыз бар. Бүгүнкү конокторубуз бар. Ал коноктор менен азыр кенен тааныштырып өтөйүн. Атайын биздин алыскы Казакстандан бери келген, ошондой эле биздин Кыргызстандан ошо биринчи дүйнөдө жок, эч жерде жок, биринчи инвестициялык компания ачып аткан атайын ушундай Solent компания келди. Бул Элмира эжекебиз, анан Артур мырза. Салам алейкум. Салам. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бул албетте түз эфир. Түз эфирдин жүрүшүндө биздин атайын эфирдин ушул шартына ылайыкталган мен кыргыз тилинде гана сүйлөшө алам. Себеп дегенде атайын ошо Кыргызстанга биринчи инвестиция киргизип, бул дүйнө жүзүндө жок, эч жерде жок. Ушул Кыргызстандан гана жаңы башталып аткан. Бул эч кандай пирамида эмес экен. Бул жөнүндө биз дагы так маалымат алып чыктык. Ошондуктан баарыбыздар тең экранга жакыныраак келип, бул жөнүндө толук маалыматты алсаңыздар болот экен, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анткени азыр өздөрүнүн оозунан дагы кенен угасыздар, орусча, кыргызча эжеке байке толугу менен жооп беришет. Ушул биринчи инвестициялык компанияны Кыргызстанга алып келген генеральный директор бул Артур мырза. Аны менен чогуу келген жанында Элмира эжеке чогуу келдиңиздер. Эми мындай кылалы. Сиздер менен биринчи баштаганда эле ошо биринчи инвестициялык компания. Мен болгону кыргыз тилинде айта берейин, экөөңүздөр кетең түшүнөсүздөр. Сиздер мүмкүн болсо казакча да сүйлөп берсеңиз болот. Анан орусча дагы жооп берсеңиз болот. Кайсыл тил сизге ыңгайлуу болуп атса, ошол тилде жооп бере бериңиз. Эжеке кыргызча толук айтып турат бизге. Элмира, эми бул биринчи инвестициялык компания деп атабыз. Мисалы үчүн буга чейин дагы башка компаниялар болгон. Башка компаниялар иштеген. Ошол компаниялар мисалы үчүн иштеп келели бир 2-3 жыл убакыт иштеп, анан жок болуп чачырап тарап кетишкен да. Анан бул дүйнөдө жок компанияны сиздер ушундай Кыргызстанга атайын Артур мырза Казакстандан бери келип, ушундай башка мамлекеттерге барбастан ушу биздин боордош туугандар, бир туугандар деп өздөрү келип, ушундай компанияны ачып атканы бизге абдан кубанычтуу, абдан сүйүнүчтүү. Биз абдан сүйүнүп турабыз, бирок ошол компаниянын келечеги ушундай дагы кең болсо экен. Жанакындай пирамида болбосо экен, ошентип жок болуп кетпесе экен деген жакшы ой менен биз дагы сиздерди ушундай эфирге чакырдык. Эми ошол компания жөнүндө кенен айта берсеңиздер болот. Расскажите, что в Кыргызстане первый раз вообще по всему миру пришла такая компания инвестиционная, такого здесь еще не было в Кыргызстане. Многие компании, которые приходят на рынок Кыргызстана, инвестиционные компании, они приходят 2-3 года, существуют на рынке Кыргызстана, а потом исчезают. Не будет ли у нас такого? Расскажите, в общем, о компании. Хороший вопрос. Или это не обязательно переводить? Давайте, прежде чем мы будем говорить о нашей компании, я считаю, здесь важно разобрать момент, почему приходят компании на 2-3 года, и они потом исчезают. И почему остаются очень много людей, которые вкладывают деньги и теряют эти деньги. Давайте с этого момента начнем, и уже станет понятно, мы на 2-3 года пришли или на 20 лет мы пришли. Я предлагаю вот с этого начать. Биз бул инвестиционный компания менен Кыргызстандын рыногуна кандай келдик, эмне үчүн келдик? Эмне үчүн келген инвестициялык компаниялар 2-3 жылда жок болуп кетип атат. Биз кандай иш алып барабыз? И кантип иш алып барабыз? Ошол жөнүндө Артур мырза айтып кетмекчи. Анан кийин биз канча жылга келдик? Биз 2 жылга келдикпи же 20 жылга келдикпи? Ошол жөнүндө Артур мырза азыр айтып кетет. Вот почему сегодня много финансовых пирамид, будем говорить именно здесь у нас в Кыргызстане. Потому что у людей больших доходов нет, или как, или я досказываю предложение, потом переводите. У людей больших доходов нет, а люди хотят обогатиться. И люди видят, что ситуация у нас нестабильная. Они не верят, что можно через год, 2-3 зарабатывать хорошие деньги. Народ хочет через месяц, 2-3 получить свой первый миллион. Вложить там 1000 сомов, получить миллион. Есть спрос, появляется предложение. Да? То есть люди этого хотят, значит нашлись люди, которые им это дают. Я это называю вот эти финансовые пирамиды, хайп-проекты. Ну, будем говорить, это проекты как МММ, Мавроди, только на территории Кыргызстана. Вот это переведите. Азыр эл көпчүлүк эле ушул пирамидаларга, хайп программаларга салып туруп, акчаларын жоготуп атат. Элге кандай?
Бат эле 1000 сомду салып туруп эле 2-3 айда уже миллион алгысы келет да. Андай болбойт. Ушул хайповый пирамидалар, например, как Мавроди алып барган пирамидалар, алар ошон бат эле жоголуп кетет. А биз андай иштебейбиз. Биз таза, ачык, жайкын иштейбиз. Сиздердин ушул баштаган ишиңиздер чындыгында өзүңүздөр айтып атасыздар. Бул баягы бир эле жылга же 2 жылга келген жокпуз депчи. Азыр ошол сиздер түбөлүктү иштеп калат деген ойдобуз. Дайыма. Ошондой эле Кыргызстанды гүлдөтөт деген ойдобуз. Бул ушул сиздердин компания бир гана Бишкекке эле келди же жалпы Кыргызстан, мисалы үчүн Ошко, Нарынга, Көлгө бардыгына тең ушул ишкерлер силерге аралашып иштешсе болобу? Спрашивают, вы на рынок пришли, вот мы сказали, что мы на рынок пришли не на 2 года, а на долгие года. У нас будет вообще эта инвестиционная компания процветать только в Бишкеке, или мы будем развивать полностью Кыргызстан, Ош, Нарын и остальные регионы? Мы будем развиваться полностью на территории Кыргызстана, но я все-таки хотел бы продолжить мысль, которую я начал. Что я сказал, что много есть спрос быстрого обогащения у людей, и пришли такие компании, как МММ, Мавроди, ну, мошенники, будем прямо говорить, которые хотят людям, вот ты хочешь заработать миллион за 2 месяца? На! Эти компании, во-первых, давайте разберемся, как их опознать, как распознать такие компании. Сегодня много людей говорят, меня обманули, я вложил, мне обещали большой процент, сказали, что компания будет открываться здесь, в Кыргызстане. И, во-первых, компания, ни одна из компаний, которые здесь были в Кыргызстане, они не были официально открыты. Это раз. Все компании, которые сегодня обещают процент, это уже можно сразу говорить, что это мошенники, потому что никто, кроме банков, гарантию по процентам давать не может. Ну давайте. Жана айтып кеткендей эле көп компаниялар, Кыргызстанга келген компаниялар ошол хайповый финансовый пирамида түрүндө иштешип, чоң проценттерди бизге обещать этет элге. Анан эл ишенет. Өзү негизи алганда эч кайсы компания мен 20% же болсо 15% же 30% бере алам деп айта албайт. Себеби алардын акы жок. Муну только өкмөттүн банкы точный цифра менен айтып элге жарыя кылса болот. А калган компаниялар айтканга акы жок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, биринчи жолу Кыргызстанга ачылган. Башка мамлекетте жок. Эгерде бизге жаңыдан кошулуп калсаңар, биринчи инвестициялык компания деп айтылат. Бул жакта баягы мен орусча билбей калганда эмес, болгону бул жакта Казакстандан келген, ушу Кыргызстанга ошол чоң компанияны ачып берген Артур мырза өзүнүн тилинде, казакча айтса дагы көпчүлүгү түшүнбөй калабы деген ойдо орус тилинде сүйлөп берип атат. Анан аны эле ушуну эле туу эле талдап дагы айыл жергесинде толук болсун, баардык Кыргызстанга тең белгилүү болсун деп эжекем ошол эле сөздү так жана даана кыргыз тилинде айтып берип атат. Анан дагы айта бериңиздер. Продолжаем. Да, продолжаем. И, как я уже сказал, они не открыты здесь, неофициально. Обещают большой процент, гарантируют, что этого по закону уже делать нельзя. И самый такой момент, когда приходят обманутые вкладчики, обманутые наши дольщики и говорят, мне обещали, что буду зарабатывать деньги, а взамен мне не дали никакого договора, никакой бумаги я с ними не подписывал. И тут возникает вопрос, почему тебе говорят, ты будешь зарабатывать, и не дают никакой договор, не открыт офис, компания здесь не регистрируется. То есть уже здесь надо, уважаемые жители Кыргызстана, прекрасной республики, нужно призадуматься. Мне говорят, я буду зарабатывать, но говорят, офиса нет, бумаг нет. И вот тут самый большой момент, на который нужно обращать внимание перед тем, как инвестировать куда-то деньги, в нашу компанию или в любые другие компании, нужно задать вопрос, как вы будете мне эти деньги делать? Это самый большой вопрос. Как вы будете мне эти деньги делать? Наверное, давайте я мысль закончу, потому что у нас же кыргызско-русский эфир. И в ответ обычно говорят, у нас сидят там трейдера где-то там на Кипре, у нас занимаются майнингом криптовалюты где-нибудь еще там на Карибских островах. То есть все размыто и неясно. Инвестиция – это понятие долгосрочного термина. Это как банковский вклад, депозит в банке. Ты инвестируешь, через год ты получаешь свой процент. И мы знаем, что банк мне эти деньги делает.
Ну, банку незачем передо мной отчитываться, потому что банку мы доверяем, и у них есть на это лицензия просто обещать свои проценты. Мы говорим сегодня об инвестициях в рамках нашей компании. И я показываю сегодня клиенту, когда клиент ко мне в офис приходит, я говорю, ты хочешь, задаем вопрос, что ты хочешь? Если он говорит, я хочу за месяц, за два, за три быстренько крутануть эти деньги и забрать, мы говорим, вы не наш клиент. За месяц, за два невозможно из инвестиций их сделать даже 2, 3, 4%, потому что это небольшой срок. Опять же, если инвестор приходит и говорит, давайте, там, мне не нужны никакие ваши бумаги, я не хочу разбираться, на чем вы делаете деньги, вот мои, например, даже 10 тысяч долларов, тоже не наш инвестор. Мы сегодня приглашаем к нам в офис людей, которые, офис наш находится по Жукееву Пудовкина 44/1, мы приглашаем инвестора, который хочет разобраться, на чем мы, во что мы инвестируем его деньги. У нас в офисе происходит вот такой диалог. Приходит инвестор, он, допустим, достает деньги, мы говорим, уберите эти деньги, мы хотим понять, чтобы вы поняли, как мы вам будем делать и работать с вашими деньгами. И объясняем, что такое инвестиции. Вот показываем договор, вот вы, вот мы заключаем, самое важное, мы заключаем именной договор с клиентом, стоят реквизиты компании, стоят паспортные данные клиента, ставится печать. И там написан инвестиционный горизонт 12 месяцев, прописаны гарантии. Гарантии не по процентовке, а именно гарантии, что мы будем ваши средства инвестировать с целью получения прибыли. И это, я считаю, это клиенту дает спокойствие на сегодняшний день, что он будет спать и знать. Что он будет спать и знать, что они мне гарантировали, что я получу все-таки прибыль. А потом мы переводим уже наш разговор на новый уровень. И клиенту уже предлагаем ознакомиться с теми ресурсами, во что мы его деньги будем вкладывать. Сегодня мы предлагаем нашему клиенту очень качественный, интересный продукт. Это IPO компании на российских рынках, на кыргызстанском фондовом рынке, на американских рынках. То есть, когда компания впервые на фондовый рынок входит, размещается, это и называется IPO. И здесь очень можно легко заработать, то есть просто отбирая компании по капитализации, по уровню андеррайтеров. И мы говорим, вот в этих компаниях мы участвовали, мы заработали столько процентов. В этих компаниях будем участвовать. Почему? И мы объясняем, даем аналитику, почему мы в этих компаниях примем участие. И наш клиент понимает, вот здесь самое важное, я хочу обратиться, наш клиент понимающий инвестор, он понимает, во что он вкладывает деньги, сколько примерно он может заработать. А вот это для нас важно. И мы сегодня приглашаем наш офис, который находится, как я уже говорил, по адресу Жукеева Пудовкина 44/1, это вот перекресток Южной магистрали, просто даже людей, которые хотят разобраться, что такое инвестиции. Нету сегодня денег, просто придите, у нас будут школы, мы будем проводить школы, наши опытные специалисты вам подскажут, что такое инвестиции, куда можно вкладывать, куда нельзя. Например, даже вы хотите инвестировать в какую-то компанию, ну придите к нам просто за консультацией. Мы поговорим об этой компании. У нас есть доступ сегодня ко многим компаниям. Мы даем свою аналитику. Ну, давайте. Бұл өте барлығы теңелі түсінікті болып тұрып, бірақ қырғыз тілінде де. Азыркы компаниялардың, мисалы көп компания келіп атпайбы Кыргызстанга. Алардын деген керек болсо даже документи жок. Документи жок эле элдер канчалаган элдер акчаны салып туруп пайда көрбөй, кайра ошол компаниялар качып, биздин эл көбү күйүп калып атат да. А биздин компания именно Кыргызстандын юстициясынын каржылыгынан документ алган, официалдуу түрдө биз өзүбүздүн ишибизди алып барып атабыз. Мисалы, бизге инвестор келсе, акчамды салам десе, биз айтабыз, бизге акчаңдын кереги жок. Биз мына ушундай иш алып барабыз, биринчи документтерди көрсөтөбүз. Официалдуу түрдө иштеп жатканыбызды, кандай инвестор келсе дагы, мисалы, көп акча мененби, аз акча мененби айырмасы жок. Биз ошол инвесторго сөзсүз түрдө договорду көрсөтөбүз. Нумдуу печать менен, анан генеральный директор Бекежанова Айнур Жайбековнанын колу менен договор, наамдуу договор колуна алат. Мисалы, эгерде инвесторлар кызыкса, азыр эл билбейт, акчасы каякка кетип атат, кантип иштеп атат, каяктан булар процент берип атат. Мисалы, любой эле компания келип туруп,
мен бир айда 2 айда сага 4%, 5% же 15% акча кылып берем десе, ага ишенүүдүн кереги жок. Себеби жана айтып кеткендей, бир гана банк айта алат муну. Канча процент берип атат. И биз банкты мисалы канча процент болду, биз кантип акча табабыз сураганга акыбыз жок. Ошондой эле бизде айта албайбыз. Канча процент менен биз элге акча беребиз. Келип офиске, биздин офисибиз Жукеева Пудовкина көчөсүндө 44-үй, дробь 1. КСБ зданиянын 3-этажында жайгашкан. Келип, даже акча салбаса дагы бизде окуулар болот. Келип, ошо кантип акча салыш керек, каяктан бул акча кантип көбөйөт, ошону бизде обучениялар болот, окуулар болот. Келип окуп, көрүп, билип, таанышып кетсе болот. Ошол жаңы эле жазыптыр, сиздердин толук адрес деп, ошондо Орто Сай базарынын өзүңүз айтып койсоңуз. Орто Сай базарынын арткы жагында магистраль, южная магистраль менен Жукеева Пудовкинанын ошол бурчунда турган чоң здание бар, кара здание. 3-этажында жайгашкан. Жукеева Пудовкина 44, дробь 1, 3-этаж. Жукеева Пудовкина 44, дробь 1, 3-этажында барат экенсиздер. Толук жазып алсаңыздар болот экен. Саламатсыздарбы? Экранда отурган байке атайын Казакстандан келген экен. Эки тилде алып барганыңыздар туура болуп атат. Айылдагылар дагы көрүп атабыз дейт. Айылдагылар көрүп атышыптыр. Эмне кылса болот? Силерге акча алып барыш керекпи? Кандай дейт? Нас, оказывается, смотрят даже в ауле, в других регионах страны и задают вопросы. Как нам приносить деньги туда, в офис, или как? Как с вами можно начать работу? Очень хороший вопрос, когда касается уже как приносить. Но все-таки у нас пока сегодня в Кыргызстане, именно в городе Бишкек, только один офис, который вот мы говорили по адресу Жукеева Пудовкина 44/1 находится. Вы не можете нам сегодня просто взять и перечислить деньги. Все равно я настоятельно советую прислушаться к тому, что я говорю. Вам нужно будет все равно прийти к нам в офис, с нашим специалистом поговорить, что вы хотите, чтобы не было такого. Например, вы взяли где-то там реквизиты нашей компании, деньги перечислили, а потом через месяц пришли и говорите, вот я теперь их хочу вернуть, начинаете судиться. Мы хотим все равно с вами поговорить, что вы хотите, чтобы вы понимали, куда вы несете деньги. Мы подписываем в первую очередь с вами инвестиционный договор. Приходите с паспортом, паспортные данные вбиваем, ставится печать нашего руководства. И после этого вы с этим договором уже идете в банк, ну, в любой удобный для вас банк, и указанную там сумму переводите на наш расчетный счет. Потому что невозможно сегодня пойти просто в банк и отправить деньги. Нужно все равно назначение платежа, а это есть инвестиционный договор, ваш паспорт, деньги, с этим вы идете. Если даже банк спросит, что это за деньги, ну сегодня есть борьба с терроризмом, ваххабизмом, то есть что это за деньги, вы показываете инвестиционный договор на основе этого договора. Поэтому, если вы находитесь в отдаленных регионах от города Бишкек, немножко, да, сегодня проблематично. Вам нужно будет приехать в наш адрес, как я уже говорил, по адресу Жукеева Пудовкина 44/1 в город Бишкек, все равно нужно будет приехать для заключения договора. В перспективе, да, мы планируем месяца через 2-3 уже открывать филиалы в городе Ош, Джалалабад, ну то есть удобные для вас города, Каракол мы планируем также открывать. И там, да, для вас будет полегче уже добраться до ближайшего нашего офиса. У нас очень большие перспективы, мы... Так, давайте переведем, а то меня сейчас понесет. Мисалга, акчасы бар кишилер келип туруп эле биздин расчетный счетко акча салуунун кереги жок. Ошол акчаны салган адам өзү түшүнүш керек. Эмне үчүн акчаны салып атат? Каяка салып атат? Салып алып эле анан көп кишилер бир айдан кийин келе мен акчамды бер дегендер толтурады. Ошондуктан биз азыркы учурда биздин башка региондордо офисибиз жоктугунан ошол киши өзү келип Бишкекке, офиске таанышып, специалисттер менен сүйлөшүп, договорду мыйзам түрүндө договорду колуна алып, көрүп, ошондон кийин анан кийин уже акчаны бизде расчетный счет ачылган, ошол расчетный счетко салса болот. Бизде жакында уже мына 1-2 айдан кийин, жаңы жылдан кийин дейлик,
неме Ошто, Жалал-Абадта, Баткенде да Караколдо, башка региондордо ачабыз деген биздин ниетибиз бар. Ошондо элге ыңгайлуураак болуп калат. Бирок азыр сөзсүз Бишкекке ушул bizde жалгыз офисибиз бар азырынча. Ушул офиске келип өзү сүйлөшүп договорду колуна алып кетиш керек. Салам алейкум. Жакшы компания экен, Кыргызстанга келген. Мен Таластан жазып атам дейт. Сиздерге барып жаңы жылга чейин иштешип спринтер алсам болобу дейт. Давайте вместе посмотрим. Говорит, молодой человек пишет, что он с Таласа. Ему очень нравится, что такая компания открылась в Кыргызстане. И говорит, что можно я приду с вами поработаю и до Нового года куплю спринтер. Человек хочет купить спринтер. Очень приятно, что нас смотрят. Очень приятно, что задают вопросы. Я вот молодому человеку могу сказать только одно. Вы придите сначала к нам в офис, все-таки. Вы можете купить спринтер, и будем смотреть, какого он года, сколько он стоит. Но сначала хотелось бы все-таки с вами познакомиться, поговорить, обсудить, что вы вообще хотите. Потому что понятие купить спринтер, опять же, вдруг, например, он принесет $1 миллион, и, конечно, до Нового года вы не купите спринтер, молодой человек, потому что, как я сказал, мы с вами отношения заключаем в договорной форме на 12 месяцев. Поэтому через на следующий год вы можете купить себе 2, 3, 4 спринтера поставить. В этот Новый год пока без спринтера обойдемся. Спасибо за вопрос. Таластык жигитке жооп, жаңы жылга чейин акчасын көбөйтүп биз спринтер ала аласың деп сөз бере албайбыз. Себеби биз менен келип инвесторлор договор түзгөндө биздин договорубуз 1 жылды түзөт. 1 жылдан кийин анан 2-3 спринтер алса да болот дейт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Салам алейкум дейт дагы. Сиздерге биринчи байланышып, анан барабыз. Албетте, байланышасыздар. Сиздердин телефон номерлериңиздерди сурап жатат окшойт. Мүмкүн болсо бере аласыздарбы? Телефон. Ну, вы в данном случае продиктуете свой номер телефона. Кимге чалса болот, да? Да. Продиктуйте ваш номер. Өзүңүздүкүн эле айта бериңиз. Ушул түз эле эфирден. Мен номерим 222 52 33 34 и 507 менен 20 30 88. 507 20 30 88 деп ушул номерге чалсаңыздар, дал ушул эжекемден өзүнө чыгат экенсиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анан ушул жактан адрести дагы кандай. Бирок сиздердин айтканыңыздар боюнча ошол жанакы Жукеева Путовкина көчөсүндө келгениңиздер туура болот экен. Телефон аркылуу бирок так адрести алып алсаңыздар болот. Адрести сурап алса болот, ооба. Абдан сонун компания экен. Абдан сонун компания экен, азаматсыздар. Сиздерге ийгилик каалайм, Рахима деп жазыптыр. Чоң рахмат. Не ваш случайно? Что пишут? Ассаламу алейкум. Благодарят. И апа. Что отличная компания открылась на территории Кыргызстана. Ассаламу алейкум. Апам отурат го каналыңыздарда дейт го. Сиздин балдарыңыздар жазат. Мен балдарым окуйт. Жазып атасыздар. Которбой эле койсо убакытты коротуп, аябай бизге түшүнүктүү болуп атат, сонун экен дейт. Орусча, кыргызча которбой эле андай эмес да, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул жакта атайын бизде компания келгенде себеп дегенде бардыгына бирдей жеткиликтүү болсун деп атат. Бардыгына тең бирдей жеткиликтүү болсун деп, мынакей орус тилинде дагы, кыргыз тилинде дагы жооп берип жатышат. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы ушундай ушул ийгилик компаниянын ийгилиги жөнүндө эми айта бериңиздер. Эми сиздерге, мисалы үчүн баштаганда канча сом берип кириш керек? Начальной стадии. Какую сумму можно вложить в инвестицию, чтобы получить хорошую прибыль? Это опять же один из плюсов нашей компании. Мы сегодня не устанавливаем каких-то порогов по входам. Потому что сегодня у человека есть, например, всего 1000, 5, 10 тысяч сумм. Но он хочет уже заниматься и понимать, что такое инвестиции. Мы не можем сказать, что только $10 000 и все. Как я уже ранее сказал,
я не хочу противоречить сам себе, для нас даже важно, что у человека сегодня нету никаких сомов даже в кармане, но он приходит, разбирается, понимает, даже пусть через год он начинает понимать, что такое инвестиции, у него появились заработки, он может даже начать с небольшой суммы инвестировать, и уже смотрит, через год, 2, 3, 4, через 5 лет у него уже крупная сумма будет в обороте. Поэтому, еще раз скажу, нам не важно, сколько сегодня у вас денег, вы можете прийти к нам в офис по адресу Жукеева, Пудовкина, 44/1 и начать просто инвестировать, начать разбираться с тем, что такое инвестиции. Ну, вот так вот. Давайте мы еще раз телефон, наверное, продиктуем. Вот на этот телефон вы можете звонить постоянно. Ошондо, урматтуу көрүүчүлөр 0700 74 41 11 номерине дагы байланышсаңыздар болот экен. Саламатсыздарбы? Форс-мажорный ситуация болуп жабылып калсаңыздар, салган акчабыз эмне болот? Ким кайтарып берет мындай учурда? Ким гарантия берет? Если, например, если случится какая-то ситуация форс-мажорная, кто будет отвечать и кто даст гарантию возврата денег? Очень хороший вопрос, да? Очень классный вопрос, я прям вот ждал этого вопроса. Вот, пожалуйста. Спасибо. Как зовут человека, который этот вопрос задал? Ой. Ну ладно, уже он ушел с эфира. 005288. Ну ясно. Вам и всем остальным, которые сегодня смотрят наш эфир, скажу. Когда возникает форс-мажор, это и есть повод для компаний-мошенников просто объявить форс-мажор любой. Полетел сервер, отключили электричество, началось там землетрясение где-то в Америке прошло, это повлияло на сбой наших компьютеров, и это форс-мажор для того, чтобы красиво уйти с вашими деньгами. В нашем договоре, вот я повторюсь, наш договор, который мы сегодня с клиентом заключаем, там есть форс-мажорные условия. И мы пишем, в пункте гарантий, мы в договорной форме гарантируем возврат вложенных средств в случае ликвидации компании. Что это значит? Даже банк, возьмем банк, когда он объявляет о своей ликвидации, возникает ликвидационная комиссия, которая по времени вклада, по срокам вклада людям начинает возвращать, начислять проценты, смотрит, кто когда пришел в компанию. Мы сегодня не видим никаких форс-мажорных ситуаций для нашей компании, потому что рынок в Кыргызстане очень хороший, мы занимаемся вообще низкорисковыми активами. Но если форс-мажор какой-то возникает, вы можете все равно прийти и востребовать ваши средства, вернуть ваши средства в согласии с нашим договором, в котором, как я и говорю, мы гарантируем возврат вложенных средств. Кыргызчасындагы толук которуп берип туруңуздарчы деп сураган отот. Бирөө болсо убакытты коротпой орусча эле айтып берсе дейт. Бирөө болсо кыргызчасында толук которуп берип туруңдарчы дейт. Кыргыз тилин, орус тилин түшүнбөгөндөр үчүн мен которуп берейин. Артур мырза айтып атат, аябай сонун суроо, себеби бул сурооду мен күткөнмүн дейт. Аябай грамотный адам экен, ушул сурооду берген адам. Башка, мисалы, финансовый пирамида менен келген, Кыргызстанга келген компанияларга ушул форс-мажорный мөөнөттү алар пайлап турат дейт. Өздөрү күтүп турат дейт. Мисалы, сервер бузулуп калды, же болсо Америкада свет өчүп калды, же болсо бир жер титирөө болду деп, ошентип компаниясын жаап кое берет дейт. А бизде андай нерсе жок. Минималдуу түрдө рисктер болсо дагы бизде, мисалы, договордо ошол гарантиялар бүт баары жазылган. Эч кандай бул жерде риск жок. Алдоо жок. Алдоо жок. Баягы мен эми көрүп калдым, эмне болгон компания дейт. Азыркы учурда көп компанияларга ишенбей калдык дейт. Жукеева, Пудовкина 44/1 деп жазыптыр. Туура эле. Адресин туура алдыңыз. Анан өздөрүнүн телефондорундагы жазып коюптур, сиздер байланыша аласыздарбы? Ооба, байланыша аласыз. Албетте. Номерди айтып өттүк сиздерге. Мүмкүн болсо ал жака дагы байланыша берсеңиздер болот экен. Саламатсыздарбы дейт. Саламатчылык баарыңыздарга. Артур, Эльмира эже, өтө сонун инсандар. Мен сиздер менен сыймыктанам, ишенем. Пик компаниясы Кыргызстандагы эң бир ийгиликтүү компания болот деп ойлойм дейт. Чоң рахмат, сөзсүз түрдө. Биз да ошол Котор бересиз ошондо бул жака. Спасибо, говорит вам, что вы открыли такую компанию, компанию ПИК. Я уверена, что эта компания будет процветать долгие года на территории Кыргызстана. Я скажу больше, мы в этом уверены на 100%. Потому что в вашей прекрасной республике есть фондовый рынок, который сегодня, ну, будем говорить печально, что он развит плохо и слабо. За пятницу закрытия, вот торги, когда закрываются, проходит около 100-140 тысяч сом.
и эмитентов на рынке мало. И да, можно подобрать сегодня бумаги, которые можно облигации покупать, получать доходность, но мы хотим для данной страны сделать больше. Мы сегодня больше хотим работать с населением и показать, что такое фондовый рынок. Потому что многие люди думают и ошибаются, когда смотрят в фильмах, там, покупай, продавай, что-то сложное. Нет, мы будем проводить по вечерам обучение для простого населения, чтобы люди разобрались, и они, чтобы не боялись даже открывать счета брокерские и на вашем фондовом рынке покупать какие-то бумаги банков, облигации с 3-летним погашением. Просто, чтобы поняли, что можно инвестировать на фондовый рынок, не боясь, и получать за это проценты. Вот, поэтому у нас очень большие планы, мы много хотим здесь сделать. Мы уверены, что на уровне даже правительства мы получим хотя бы добро работать. И компания, которая хочет сделать добро для жителей данной республики, почему бы не дать нам разрешение, правильно? Поэтому очень большие планы. Спасибо, что вы верите в нас. При совместном, конечно, взаимодействии у нас еще появятся грандиозные проекты. Мы будем открывать, будем проводить благотворительные мероприятия, будем выступать в качестве спонсоров на каких-то футбольных даже мероприятиях. Сегодня, я знаю, набираются какие-то младшие группы футбол. Этим детям даже выезжать на какие-то командировки нужны средства. Будем помогать, поддерживать. Мы инвестиционная компания, у нас очень большие планы. И большое спасибо за вопрос. Аябай сонун суроо болуп тур. Биз бул Кыргызстан жергесине биринчи инвестициялык компания түбөлүктүү келдик деп ойлойбуз дейт. Азыр биздин силердин сонун өлкөңөрдө фондовый рыногуңар анча деле эмес экен деп атат. Өткөн жумада 140 000 сом эле пайда көрүптүр дейт. Ошого биз даже ошого да жардам берип, биз өзүбүздү көрсөтүп, биринчиден ошо элди үйрөтүп, элдин деңгээлин көтөрөлү деп атабыз дейт. Келип ошо кечинде обучение алып, сабак алып, үйрөнүп, анан кайрымдуулукту жасайбыз деп атат. Жетим балдарга же болбосо футбольный клубуна, азыр кичинекей балдарга футбольный клубтар ачылып атат. Ошону да каржылайбыз деп ойлоп атабыз. Көп жакшы нерселерди эл үчүн жасайбыз деп келдик дейт. Саламатсыздарбы? Артур байке, кичине орусчады кичине азыраак сүйлөп, эже кыргызча көп түшүндүрүп бериңизчи дейт. Я много говорю на русском, по-русски мало перевожу. Ассаламу алейкумдар дейт. Рахмат. Бул компанияга юридикалык жактан жооп береби дейт? Документы подкреплены юридически, спрашивают. Да. Мы полностью открыты официально в юстиции. И скажу вам больше, даже у вас в любом банке, чтобы счет открыть, нужно, чтобы ваша налоговая дала справку именно в этот банк. Поэтому мы открыты официально на 100%, не переживайте. У нас все супер. Официалдуу түрдө ачылган, Министерство юстициядан бүт кагаздары алынган, расчетный счет ачылган, налоговыйга бизде перечисление бар. Ошондуктан биз 100% гарантия менен официалдуу түрдө иштеп атабыз Кыргызстанда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өтө сурооңуздар көп келип атат. Чындыгында баардыгы тең кызыгып аткан экен. Бул компания осо болуп калыптыр дейт. Осо болуп катталыптыр. Бул бир адамдын кызыкчылыгыбы? Кандай гарантия бар? Акчаны салып аларыбызга бөлөк мамлекетте ачылганбы дейт. Акчаны салат экен, кайра алганга акчага ошо гарантия барбы? Башка мамлекетте барбы дейт. Бул азырынча бир эле Кыргызстанда деп түшүндүк. Азырынча бир эле Кыргызстанда, Бишкекте. Говорит, спрашивает человек, что оказывается компания открылась ОСО. Это, говорит, интерес только одного человека, или вы обширно хотите работать? Если я, говорит, вложу деньги, я могу их обратно забрать? Это, говорит, компания только здесь, в Кыргызстане, или в другой стране тоже есть? Нет. На данный момент мы открыты только, официально мы открыты только здесь, в Кыргызстане. Вы инвестируете деньги, вы их можете забрать, согласно нашему договору. Поэтому, как я уже говорил, у нас есть планы впереди, даже это может быть через несколько месяцев. Не буду сейчас точно говорить, потому что в прямом эфире, если я сказал, мы должны соответствовать этому. Мы видим, что будем развиваться и в других странах. Это и Узбекистан,
То есть планируем, но пока мы открыты только в Кыргызстане. Смело можете к нам приходить, инвестировать ваши средства, любые суммы скажу. Можете их также смело прийти забрать, согласно нашему договору. Мы открыты, еще раз повторюсь, официально и легально. Даже то, что мы сегодня находимся в прямом эфире на всю республику, прекрасную, как Кыргызстан, заявляем, что мы сегодня пришли работать, это уже говорит о том, что мы ничего не боимся, и мы работаем с реальными документами, и работаем официально. Правильно? Я так и полагаю? Да, туура. Вот перейдите прям подробно. Коркпой, ушу Кыргызстанга жарыя кылып атабыз, себеби биз официалдуу түрдө иштеп атабыз. Азырынча бир эле Кыргызстанда ачылган, бирок кийинчерээк биз Өзбекстанда дагы ачабыз деген оюбуз бар. Бирок кайсыл учурда биз аны точно айта албайбыз. Азыр прямой эфир болуп аткандан, түз эфир болуп аткандан кийин, айткандан кийин жасаш керек. Ошондуктан азыр сыр болуп турат. Ооба, бирок азыр Кыргызстанда официалдуу түрдө ачылган документтер дагы бүт баары официалдуу түрдө. Биз ошондуктан мына түз эфирде айтып атабыз. Салам алейкум. Сиздердин бүгүнкү бул кылып аткан ишиңиздер бизге жакты. Биз бир гана акча беребизби же үйүбүздү, машинабызды залог кылып кирсек болобу дейт. Хорошо, что в нашу страну пришла такая замечательная компания. Спасибо вам, говорят, и спрашивают. Мы можем, говорит, войти в вашу компанию, вложив в залог квартиру или автомобиль? Или участок? Или участок. К сожалению, нет. Мы не занимаемся тем, что принимаем залоги. Мы не ломбард. Мы инвестиционная компания. Нам интересно работать с вашими инвестициями, делать вам прибыль, брать от вашей прибыли 10%. Мы не ломбарды, мы не принимаем участки в залог, квартиры, машины. Ну, как-то так. Биз күрө гана эмеспиз. Биз чоң инвестициялык компаниябыз. Ошондуктан эч кандай залогко үй, батир же болсо жер же автомобиль албайбыз. Биз бир гана инвестиция менен заниматься этебиз. Ошко келип качан ачасыздар дейт. Ваше когда откроем офис? Как позовете, так откроем. Бул эми жаңыдан гана ачылган, жаңы ачылып Кыргызстанга жаңы катталып атат. Бул башка мамлекеттерде жок. Мен дагы бир жолу сиздерге урматтуу телебашчылар түшүндүрүп басып туура кылып айтып өтүп кетейин. Кыргызстанга келип биринчи ачылган инвестициялык компания ушундай өздөрүнүн жакшы иштерин жүргүзүп аткандыгы, мана биз атайын ошо жалпы элибизге кызык болсун деп, атайын сиздердин алдыңыздарга дагы чакырдык. Өздөрү так анан жооп берип отурушат. Сиздердин дагы ошол жазгандарыңыздар боюнча так баардыгына тең жеткирип беребиз. Азыр Ассаламу алейкум. Бир суроо. Казакстандан келип Кыргызстанга да ачыптыр. Эмнеге Казакстанда ачкан жок дейт? Почему, говорит, с Казахстана пришли именно в Кыргызстане открыли, а почему, говорит, в Казахстане не открыли эту компанию? Бул это Казахстандан жазып Ага. Часто слышу такой вопрос. Мы здесь, на территории Кыргызстана, открыли данную компанию только потому, что у нас появились клиенты. У нас появились клиенты здесь, в Кыргызстане, сказали, сделали нам предложение, приезжайте, открывайте. Мы не можем, находясь в Казахстане, как в рамках казахстанской компании, работать с клиентами из Кыргызстана. Потому что договор, который мы вам даем, он по законодательству Кыргызстана работает. Поэтому мы решили сделать все официально, легально, открыли компанию здесь. У нас также сейчас появятся инвестора с Узбекистана, несколько инвесторов появится, мы поедем, откроем компанию также в Узбекистане, это будет как филиал наш. Мы планируем это, над этим работаем, поэтому я говорю, приглашайте, мы будем рады взаимодействию как с любыми другими странами, мы открыты для диалога. Поэтому приходите в наш адрес по адресу Жукева-Пудовкина 44/1, угол Южная магистраль, 3-й этаж. Приходите, будем разговаривать, инвестировать, сотрудничать. Муну атайын ошо сиздин туугандар Казахстандан жазып атышат. Казахстанда Казахстана пишут вам смс, Я понял. Казахстан смотрят. Артур Мурза айтып атат, мындай суроолорду бизге көп берет дейт. Ошондуктан мисалы инвестор Кыргызстандан болсо, Казакстандын договору Кыргызстандын жаранына жарабайт. Ошондуктан бул жерден инвесторлар пайда болуп, буларга сунуш берген үчүн Кыргызстандан ачып, Кыргызстандан иштей баштады. И сөзсүз түрдө инвестор кыргызстандык болсо, ошо Кыргызстандан инвестиция жасаса болот. А Өзбекстандан бизде инвесторлор пайда болгон болсо, анда биз Өзбекстандан барып офис ачабыз. И ал жакта дагы официалдуу түрдө жумушубузду баштайбыз.
Мисалы акчаны 3 айдан кийин кайра алса проценти менен алабызбы дейт. Если говорить, через 3 месяца заберем мы деньги свои, прибыль, мы можем все деньги забрать с процентами? Нет, все не получится забрать. Вот, тура, ошондо так жооп берет. Давайте, я все-таки повторю. Поэтому мы говорим, мы за то, чтобы у нас был сегодня понимающий, правильный инвестор. Мы не пирамида, мы не хайп какая-то компания, куда вы пришли, дали там 10 тысяч долларов, пришли через 3 месяца, забрали там 50 тысяч долларов. Мы не обманываем население. И рекомендую не обманываться самим, не верить в легкие деньги, когда он говорит, через 3 месяца вы все там будете миллионером. У нас есть договор инвестиционный, он сроком на 12 месяцев. 12 месяцев, это как биржил, как депозит в банке. Почему мы берем год? Чтобы мы могли комфортно, легко с вашими деньгами поработать. Мы видим сегодня настроение на рынке, мы видим объемы рынка, мы можем инвестировать туда, планировать здесь, часть денег оставить на потом. То есть мы за целый год мы очень комфортно с вашими деньгами работаем. А если вы дадите сегодня, вот, пример, пришли сегодня вот, и говорите, вот тебе 100 тысяч долларов, через месяц я хочу забрать. Давайте говорить прямо. Пока мы эти деньги, вы отправите на наш счет. Подпишем договор с сегодняшним числом, 26 сентября. Деньги уходят на наш счет. С нашего счета мы переводим на брокерский счет. Это 3-4 дня занимает. Возврат денег 3-4 дня занимает. Ну, примерно 10 дней только ушел на то, чтобы деньги туда-сюда гуляли. И у нас остается 20 дней что-то с вашими деньгами сделать. Мы не берем деньги, вот я и говорю, повторюсь, в начале передачи я сказал, если вы хотите прийти на месяц, на 2, на 3, вы не наш инвестор. Не надо к нам приходить. Но если вы хотите на самом деле, чтобы с вами работали, не обманывая вас, показывали ваш процент, приходите к нам, будем работать, подписывать договор, через 12 месяцев вы заберете свои деньги с прибылью. Артур Мурза суроого жооп берди. Мисалы үчүн 3 айда эч кандай прибыль ала албайт. Себеби бизде инвестор келип биз менен договор түзгөндө ал жерде жазылып турат 12 ай. Ар бир клиент, ар бир инвестор, акчасын салган инвестор бир гана 1 жылдан кийин пайдасына ала алат. Себеби инвестиционный компания муну оңой, эркин инвестордун, клиенттин акчасы менен иштеш керек. Эгерде 2 айда, 3 айда же 4 айда пайдаңарды аласыңар десе, бул деген финансовая пирамида. Алданбагыла дейт, өзүңөрдү алдабагыла деп атат. Банкка депозитке биз акча салганыбызда 1 жылда алып атпайбызбы пайдабызды? Бул деле банк сыяктуу, бирок банк эмеспиз биз. Ошол пайдасыны 1 жылдан кийин гана ала алат. Да? Биз балдарыбыз менен, туугандарыбыз менен көрүп жатабыз. Аябай жакшы компания экен. Айыл жергесинде бизде акча аз да, биз 5000 сомдон кирсек болобу дейт. Я же сказал. Нет порога входа. Экинчиси дагы бар экен, дагы бирөөсү. Мен жаңы көрдүңүздөрбү, ушундай болуп калып атат. Мен жаңы көрүп жатам, булар кимдер, эмне иш кылат, условиялар кандай дейт. Дагы бир жолу айтып өтүп кетиш керек. 1 сааттын убактынын ичинде жаңы келгендер дагы бар экен, 5000 сомдон кирсе болду, айылдагылар. Да, приходите. Болот дейт. Болот. Анда урматтуу телебөчүлөр, ошо айыл жергесинде өзүңүздөр айткандай, бардыгы тең бала чака, туугандарыбыз менен көрүп атабыз. Айылда бизде акча аз, 5000 сомдон. Туура. Айылда бизде акча аз, 5000 сомдон кирсек болобу дейт. Кирсеңиздер болот экен, бирок ал 5000 сомду 1 жылдан кийин пайдасын көрөт экенсиздер. Жаңы кошулгандарга дагы айтып кайталап адресин баарын беришиңиз керек экен. Кыргызстанга биринчи инвестициялык компания ачылды, официалдуу түрдө. Биздин Министерство юстициядан бүт бардык документтерибиз юридикалык түрүндө чын, бүт барды нымдуу печать менен, директордун колу менен договор түзүп, официалдуу түрдө инвестиция жасасаңыздар болот. И адрес. Адресибиз Бишкек шаары, Жукеева Пудовкина көчөсү, 44-үй, дробь 1, 3-чү этаж. Келиңиздер, сиздер күтөбүз. Сиздердин компанияңыздар жакшы, бирок келечекте максаты эмне дейт? Хорошая компания, нравится, но в будущем какие у нас будут? Келечекте максатыңар эмне дейт?
Какие цели? Цели. Ну, видите, уже начинаю понимать менталитет республики. Вы, видимо, только пришли на наш эфир. Я говорил, что цели у нас огромные, даже вот поразительно. Дорожная карта очень мощная. Мы хотим, во-первых, здесь развиваться не только как инвестиционная компания. Мы хотим также строить и на берегу Иссык-Куля наши, как, скажем так, курортный городок, чтобы показать люксовые отели, где люди могут приходить отдыхать не по дорогим ставкам за номер люкс, а по дешевым, по реальным ценам. Мы также хотим развиваться и строиться не только в сфере инвестиций, также помогать строить школы. То есть у нас очень большая дорожная карта, поэтому, конечно, времени всего эфира здесь и не хватит об этом говорить, но если будете приходить в наш офис по адресу Жукева-Пудовкина 44/1, мы проводим наши семинары, где мы говорим о том, что мы будем делать, примерно когда мы это будем делать. Интересная компания, даже просто прийти и разобраться с этим. Очень интересно. Приходите, будем разговаривать, вести диалог. Компанияның мақсаты аябай чоң, дорожный картасы аябай чоң. Көлдө мисалы коттедждерди дем алуу үчүн курабыз деп атат. Ыңгайлуу мына мисалы орто жашаган эл үчүн ыңгайлуу боло турган коттедждер жасайбыз деп атат. Мисалы мектептерди куруу, жардам берүү. Эми бул нерсеге көп айтканга эфир жетпейт. Ошондуктан биздин офиске келип кетиңиздер. Биздин офисибиз Жукеева-Пудовкина көчөсүндө жайгашкан, 44-үй, дроп 1, 3-этаж. Бул жакта көрдүңүздөрбү? Ар кимден ар кандай суроо келет дегенде суроо көп болуп кетти. Эми бирөөсүн которуп берип коесуздар. Кайсыл инвестиция программалары бар? Биздин акчаларды алып 1 жылда кайда иштетишет? Осо инвестиционная трейдинговая компания деп жүрөт. Биздин акчалар биржада иштейби, жардам беребиз дейт, кимдин акчасына? Та бир жолу айтып койсоңуз. Кайсыл инвестиция дейт? Бул эми Кыргызстанга жаңы келген. Мен жаңы баса белгилеп айтып өтөм. Кандай программалар бар? Биздин акчаларды алып 1 жылда кайда иштетишет? Осо инвестиционная трейдинговая компания деп жүрөт. Биздин акчалар биржада иштейби, жардам беребиз дейт, кимдин акчасына жардам беребиз дейт. Это что за компания? ОСО, инвестиционная трейдинговая компания, это что за компания? Как они будут крутить нашими деньгами? Откуда они будут брать? Они будут участвовать на биржах? Расскажите. Мы будем заниматься инвестициями где-то процентов на 80 и выводить их для участия в компаниях, которые выходят впервые на фондовый рынок. Это IPO, как я уже говорил ранее. Скажем, для наглядности вот так. Вот 30 сентября на фондовый рынок будет выходить компания, которая за счет IPO планирует привлечь более $1 миллиарда, капитал привлечь. Ее поддерживают 3 крупных банка: Goldman Sachs, Bank of America, Barclays. Это крупные андеррайтеры на американском фондовом рынке. Мы планируем сегодня нашими деньгами участвовать в этой IPO-компании. Компания входит по $14. В ночь размещения идет спрос. Если банк поддерживает, значит это уже твердое обязательство со стороны банков. Она покрывает свои обязательства перед данной IPO-компанией. Цена с $14 вырастает до $28. Все, мы цену фиксируем, уходим в кэш. У нашего брокера сегодня нету никаких лок-ап, то есть замков, что мы должны там 3 месяца сидеть в этой сделке. Поэтому говорю уже, здесь в прямом эфире, может быть, какие-то вещи непонятно будет, если мы будем объяснять. На наших курсах, которые мы проводим в офисе по адресу Жукева-Пудовкина 44/1, мы об этом говорим более детально, мы показываем, человек видит, мы расписываем, как это все, как именно инвестиции происходят. И у человека не остается даже сомнений, что его деньги где-то там на стороне в подвале там просто собираются, копятся и все. И мы не говорим, что у нас есть трейдера где-то там на Сейшелах или на Кипрских островах, что они там трейдят. Трейдерством занимаюсь я. Еще один специалист с Европы, вот очень важно скажу, буквально на следующей неделе, скорее всего к концу следующей недели, очень высококлассный специалист из Европы приезжает к нам в нашу компанию работать, будет помогать развивать компанию. Вы также с ним в прямом эфире, скорее всего, если нас еще пригласят, мы вас познакомим. Ну вот так вот, я бы ответил. Рахмат. Эми мындай кылалы, сиздерге 1 саат убакыт жетпей калат экен. Дагы атайын бир күн чакырат экенбиз сиздерди. Анткени рахмат Артур мырза, ийгилик каалайбыз дейт.
Спасибо большое, желаю вам удачи. Кыргызстанда кайсыл банк менен иштейсиздер, ошол жөнүндө айтып кетсеңиздер. Эми муну атайын урматтуу телекөрүүчүлөр, атайын жанакы айткан номерлерге Жуккеева Пудовкина 44/1 номерге 3-этажга чыгасыздар да, ошол жактан дагы толук маалыматты алсаңыздар болот экен. Ушундай ишиңиздерге ийгилик, анткени Кыргызстанга биринчи келген инвестициялык компания. Бар болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик болсун, жана көпчүлүк айткандай, көпчүлүктүн талабына жооп берген компаниялардан болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушундай түз эфирде отуруп дагы сиздердин көп сурооңуздар бар экен. Албетте, аны ушул жака өзлөрү менен байланышып алыңыздар. Биз болсо сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки жумада жолукканга чейин баарыңыздарга амандык каалайбыз.